Саламатсыздарбы, урматтуу Бишкек шаардын көрүүчүлөрү, өтүп кеткен жаңы жылыңыздар менен. Жаңы жылды жакшы тосуп алдыңыздарбы? Бүгүн 2022 жылдын 1 январы. Ишемби күн болгондугуна байланыштуу базарда унаалар бир аз азыраак. Ошондой болсо дагы биз көргөзүүнү уланта беребиз. Ушул сектор 5-теги жалаң немец унааларын тартабыз. Видеонун аягына чейин биз менен бирге болуңуз. Mercedes C200 2002 жылы чыгарылган. Эки объемдо 5500 доллар. Дөңгөлөктөрү жайкы. Кузовда эч кандай жумуш жок. Урулган жери жок. Салонду тарттыбыз. Салон тарттым. Салон. Мындай мультируль, полностью электропакет. Mitsubishi Space Wagon 98 жылы чыгарылган 2.4 объемдо 4800 доллар. Дөңгөлөктөрү мондай кышкы. Кузовда эч кандай жумуш жок. Салон жагы экен, азыр сыртынан эле мынтип көрсөтүп кетем. 6 орундуу минивен, үстүндө люк бар. Жакшы абалда. Mercedes-Benz 230 91 жылы чыгарылган 2-3 объемдо механика, дөңгөлөктөрү мондай кышкы. Кузовда эч кандай жумуш жок, мындай урулган жери жок экен. Баасын жазбаптыр, азыр ээсинен сурайбыз. Канча деп атасыз экен? 190 берем. 190 берем. Салон бир тартып коеюн. Мына ушундай жакшы абалда экен салон. Ford Mondeo 2002 жылы чыгарылган 1.8 объемду 3300 доллар. Дөңгөлөктөрү ушундай кышкы. Салон жагы экен, мына сыртынан эле көргөзүп кетем. Механика. Отургучтар жакшы абалда, сыртынан чакыл тагып коюптур. Кузовда эч кандай жумуш жок. Passat V5 Plus 2003 жылы чыгарылган механика 2-3 объемдо 3200 доллар. Дөңгөлөктөрү мындай жайкы. Салон мына ушундай жакшы абалда. Отургучтар ак түстө, сыртынан чехол тагып коюптур. Отургучтар дагы жакшы абалда. Полностью мындай электропакет экен. Кузовда эч кандай жумуш жок. Мына арткы фарында бир аз жарака кетип калыптыр. Башка кузовда эч кандай жумуш жок. Audi 100 ушундай универсал 89 жылы чыгарылган 2-3 объемдо механика. Баасы келишимдүү деп жазып коюптур. Бул жакта ээси 110 миңге берем деп айтты, азыр сүйлөшсөм. Салон жагы экен, мына сыртынан эле тартам. Үстүндө люк бар. Кузов жакшы эле. Audi B4 94 жылы чыгарылган 2 объемдо 190 миң. Механика, дөңгөлөктөрү мондай кышкы абалда. Салон мына ушундай. Бишкек калар. Кузовда эч кандай жумуш жок. Урулган жери жок экен. Машина жакшы абалда. Passat
Bu 89-cı yılı çıkarılgan. 1.8 abiyomda 190 min. Döngölöktörü kışkı, jakşı avalda. Salon naşında özünüzdür körtpülgan day. Kuzufta eçkan day cümüş çok. Urulgan yer jok eken. Honda CR-V 99-cı yılı çıkarılgan. 2 abiyonda 6000 dolar. Nömeri maşınday. Döngölöktörüm onda jaykı. Salon jabak, mən sırtından da körgözüm. Kuzufta sol kanatında biraz çirigen yeri var eken. Başka yerde urulgan yeri jok kan. Оң канатында мына өзүңүздөр көрүп тургандай бир аз бир жерге чийилип кеттир. Mercedes-Benz C180 95-ci жылы чыгарылган автомат коробка 1.8 объёмдо 3-3.5 миң доллар. Дөңгөлөктөрү мондай жайкы. Салон жабык экен. Сыртынан көргөзөм мына. Üstünde lük var. Avtomat korobka. Kuzufta hiç kanday cumuş yok. Urulgan, çiğilgen yeri yok eken. Artkı döngülögün biraz jel çıkıp kalıptır. Golf 3 2093 yılı çıkarılgan. 1.8 abiyonda 230 min. Son. Döngülöktörü jaykı. Салонна сыртынан да көргөзүп кетем. Мында бир аз жел чыгып калыптыр, арткы дөңгөлөгүн. Кузовто эч кандай жумуш жок. Эси жок экен, бир аз үстүн чаң басып калыптыр. Камерага башкачарак көрүнүшү мүмкүн. Mercedes-Benz E200 91-ci жылы чыгарылган эки объёмду 200 миң сом. Döngölöktörü jaykı. Hazır salon tartıp ketem. Salon tartıp ketsem artkı jagı. Ak tüstögü oturguçtar sırtınan çekol tagıp koyuptur jakşı. Kuzuf taza. Urulgan jeri jok eken. Jakşı aldı. Eki mininci yılı çıkarılan Toyota Previa 2.4 abiyomda 5.800 dolar. Без вложения дейт эсе. Дөңгөлөктөр кышкы. Кузовта эч кандай урулган жери жок. Салон ушундай. Механика, монитор бар. Honda Civic 2005 жылы чыгарылган, 1.6 объёмдо 5900 доллар. Дөңгөлөктөрү мындай кышкы. Алдында парктрониктер бар. Жанында да парктроник бар. Урулган, чийилген жери жок. Жакшы алда. Азыр козовту тартып кетем. Козов мынашындай автомат коробка. Электропакет полностью. Токсон бешинчи жылы чыгарылган Жетта 1.8 объёмду 295 миң сұратып тұр эсе. Дөңгөлөктөрү кышкы. Автомат коробка экен. Салон мына ушундай. Отургучтар бар, үстүндө люк дагы бар.